аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мерим Асаналы. Прошу всех встать. Суд идет. Сот адилеттүүлүгү маселеси адам укугунун коргоо жаатындагы маанилүү маселелердин бири болуп эсептелет. Бул мыйзам үстөмдүүлүгүн негизги принциптеринин бири. Ансыз жарандар өз укуктарын коргой алышпайт жана алардын укуктарын бузуп жаткан адамдын жоопкерчиликке тартылуусуна жетише алышпайт. Кыргызстанда мамлекет кепилдеген юридикалык жардам жөнүндө мыйзам бар. Ал мыйзам мамлекет кепилдеген юридикалык жардамга муктаж жеке адамдардын укуктарын, эркиндиктерин жана мыйзам менен корголуучу кызыкчылыктарын камсыз кылат. Бирок бекер адвокаттык камсыздоону кылмыш иштери боюнча гана ала алышат. Мамлекет кепилдеген юридикалык жардам шек саналгандарга, айыпталгандарга, соттолуп жаткандарга, кылмыш жана сот өндүрүшүнүн стадияларында соттолгондорго, акталгандарга жана жабыркагандарга берилет. Ал эми жарандык жана административдик иштер боюнча юридикалык кызмат көрсөтүлбөйт. Адвокаттын кепилденген кызмат жашы жете электерге, биринчи жана экинчи топтогу майыптарга, сүйлөө, угуу, көрүү функциялары бузулган жана психикалык оорудан жабыркагандарга, өзгөчө оор кылмыш жасады деп шек саналгандарга, айыпталгандарга, соттолгондорго, жумушсуздарга, аскер кызматын өтүп жүргөндөргө көрсөтүлөт. Учурда өлкө аймактарында, өзгөчө алыскы райондордо сот адилеттүүлүгүнө жетүү өтө кыйын. Адилет укуктук клиникасынын директорунун орун басары Айнур Осмоналиева бул бир нече факторлор менен байланыштуу экендигин белгилеп жатат. Граждане и население страны очень скептически относятся. Биринчиден жарандар сот адилеттүүлүгүнө шектүү карашат жана сот органдарынын ишине ишенбөөчүлүк менен мамиле кылышат. Ишенимдин жоктугунан жарандардын көпчүлүгү сотко кайрылышпайт. Бул алардын сот адилеттигине жетүүсүнө тоскоол болот. Андан сырткары коррупция маселеси сот адилеттигине тескери таасирин тийгизип жатат. Бул жалпы эле адам укуктарынын сакталышына таасирин тийгизүүдө. Дагы бир тоскоолдук квалификациялык юридикалык жардамды алуу болуп калууда. Анткени адискөй юристтер, адвокаттар болбосо, албетте жарандар сотко ишенбейт. Если они нарушены. Дейт адис. Тогуз Торо, Чаткал, Чоңалай сыяктуу Кыргызстандын кээ бир алыскы райондорунда абал мындан да оор. Анткени бүтүндөй бир район үчүн болгону бир эки адвокат иштейт. Ушундан улам жарандар өз укуктарын толук коргой алышпайт. Соответственно, граждане, те, которые трудная жизненная ситуация, материально испытывают затруднения. Албетте турмуш абалы оор, жарандар бекер юридикалык жардамдан такыр эле ажыратылган. Андан сырткары негизги факторлордун бири сот системасынын өзү. Анын канчалык жеткиликтүү экендиги болуп эсептелет. Ден соолугунан чектелген адамдарга сот адилеттүүлүгүнө жетүү андан да оор. Анткени эч бир сот аларга ыңгайлашып жабдылган эмес. Сотко бериш үчүн ведомствого келиши керек. Казакстанда бул көйгөй чечилген. Арызды онлайн интернет аркылуу берүү колдонулат. Бул ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар ыңгайлуу. Үйүндө компьютердин алдында отуруп эле арызын жөнөтө алышат. Ал эми бизде онлайн системасы азырынча иштей элек. Но у нас, к сожалению, пока эта система онлайн не работает. Дейт клиниканын өкүлү. Мамлекеттик юридикалык жардам көрсөтүү маселесин тескөөчү юстиция министрлиги өлкөдө бекер кызмат көрсөткөн адвокаттардын жетишсиздиги сезилип жаткандыгын белгиледи. Бул адистердин жалпы санынан, башкача айтканда 2000 жакын болгонунан 356 гана адвокат ведомствонун атайын реестрине кирген. Министрлик мамлекеттик кепилдеген юридикалык жардамды көрсөтүүгө адвокаттарды көбүрөөк тартуу керек деп эсептейт. Юстиция министрлигинде донордук уюмдар менен биргеликте бекер юридикалык жардам көрсөтүү борбору ачылып жатат. Ал пилоттук долбоор катары Ошто жана Бишкекте иш алып барышууда. Ушундай эле борборлор Ош, Жалал Абад, Ысык Көл жана Нарын областарында ачылып, ал жерлерде юристтер бекер консультацияларды беришип, жарандардын сотто жандап жүрүшүүдө. Мындай кызмат ден соолугунан чектелген адамдарга, айылда жашаган аялдарга, жашы жете элек балдарга, этникалык азчылыктардын өкүлдөрүнө көрсөтүлүүдө. Андан сырткары адвокаттардын жетишсиздиги сезилген алыскы райондорго уюм адистерди алып барып жайгаштырылышты. Алардын 2 ай ичиндеги иши көрсөткөндөй, кайрылуулардын 80% жарандык укуктук жана үй бүлөлүк мүнөздөгү көйгөйлөр жана жер эмгек маселелери менен байланышкан. Пока мисс на сегодняшний день государство еще на себя обязательства
не взяло по обеспечению гарантии. Жарандык иштер боюнча мамлекеттик кепилденген жардам көрсөтүү милдетин мамлекет өз алмайын, жарандар кылмыш жана жарандык иштер боюнча юридикалык жардам ала алышпайт. Бул багытта каржылоо менен байланышкан материалдык жагын эске алып, мамлекеттик бекер юридикалык жардам азырынча кылмыш иштери үчүн гана берилет. Бул көйгөйдү жарым жартылай гана чечүү болуп эсептелет. Ал эми келечекте жарандык иштер боюнча дал ушундай жардамдын берилишине жетишүү керек. Сот адилеттүүлүгүн ар тараптуу калыптандыруу үчүн сот реформасы жүргүзүлүп, жаңы мыйзамда каралган бардык механизмдер ишке киргизилиши керек. Решение проблемы считаю. Дейт эксперт. Мурдагы юстиция министри, Жогорку кеңештин депутаты Алманбек Шыкмаматов сот системасы учурда реформаланып жаткандыгынан жана ал эл аралык стандарттарга жакындаштырылып жаткандыгын белгилеп өттү. К примеру, у нас в конституции, в законодательстве. Конституцияда, мыйзамда бардык сот процесстери ачык жана ар бир жаран сот адилеттүүлүгүнө укуктуу деген норма бар. Бирок иш жүзүндө жарандар андай укуктарга ээ болбогон кээ бир техникалык учурлар бар. Ошондуктан баарына мурда мамлекет тарабынан стратегиялык документ иштелип чыгып, финансы каражаты бөлүнүшү керек. Выделенные денежные средства. Дейт эл өкүлү. Жакында эле жарандардын юстиция министрлигинин жана сот департаментин сайтынан бардык сот актыларын эркин колдонуусун караган мыйзам долбоору демилгеленди. Андан сырткары сот реформасынын алкагында жарандык кылмыш, жарандык процессуалдык кодексин жаңы долбоору иштелип чыгып, Жогорку кеңешке жиберилген. Бул мыйзамдардын баары сот реформасынын алкагында жакшы жыйынтыктарды бериши керек деп эсептейт депутат. Мамлекеттик кепилдеген юридикалык жардам көрсөтүлгөн адамдардын саны өсүүдө. Поскольку механизмы отработаны. Механизмдери иштелип чыкпагандыктан адвокатура институтунун өзү анчалык өнүккөн эмес. Ошондуктан бизде парламенттүү циклдүү бири-бирине көз каранды көйгөйлөр бар. Мисалы, бизде адвокатура институту өнүкпөгөндүктөн, күчтүү адвокаттык корпустун, адвокаттардын престижи жоктугунан улам бизде баары алардын кызматына канааттанышат. Услугами адвокатов. Дейт юрист. Бирок реформа мыкты мыйзамдарды кабыл алуу менен эле бүтүп калбайт. Биз алардын иштеп кетишине шарт түзүшүбүз керек деп белгиледи Алманбет Шыкмаматов. Герман империясынын канцлери Отто фон Бисмарк айткандай, эгер чиновниктер жаман болсо, анда мыкты мыйзамдар да жардам бере албайт. Сот адилеттигине жетүү үчүн калктын корголбогон катмарына квалификациялык жардамды көрсөтүүгө юстиция министрлиги, адвокатура аракет жасашы керек. Сот жана тартип коргоо түзүмдөрүн реформалоо маанилүү. Урматтуу угармандар, эми өз ой-пикирлериңерди жана комментарийлериңерди биздин WhatsApp номерибизге калтырсаңар болот. 0550 31 30 97. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган AWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды AWPR.net жана Кабар.Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.